2010 жыл болгон окуянын эң чордону бул Онадыр да. Кийин Онадырдагы сепаратисттерди, баягы провокаторлорду кыргыз армиясы кармай албай 1 ай бою дозотто турду ошол жерде. Ошолордун оборонасын буза албай турган учурлар болду, билесиңби? Онадырда өзбек улутуна каршы эмес, бирок бузукулар бар да, ар бир улутта. Анан ошол Онадырга, мына ошонун бир эменин тиги ошол улут аралык жаңжалдын басылганына мына 5-6 жыл болду. Алмаз Шаршеновдун аркасы менен, башка убактылуу өкмөттүн мүчөлөрүнүн аркасы менен ушинтип элге тынчтык келди. Миңдеген адамдар үйлүү болушту, үй салышты. Мына ушинтип 2 эл концепт иштелип чыгып тынч жашап атат да. Азыр мындай тынчтык келип, татынакай бирге жашап, мына граница асылып, жакында ушинтип жакшы жашап аткан кезде, мына Өмүрбек Токтогулович барып алып, ошо бир бийликке жетиш үчүн, ошол өзбек калкы 100% жашаган айылда туруп алып, чөгөлөп жашаганча тике туруп өлгөн жакшы. Баарыңар чогулгула, бирге көтөрүлгүлө, бирөөңөрдү сабаса баарыңар чыккыла, телефон чалгыла деп. Бул эмне? Кимге каршы телефон чалыш керек? Кимге каршы чыгыш керек? Анын ою боюнча кыргыздарга каршы деген сөз да. Мына аны айтылбайт, конечно. Ошондой деп түшүнүп атат элдин бардыгы. Анан милиция кармаса мен жооп берем, аны эч кандай кызматтан кетирем деп. Наоборот, ошол 90-жылдары, 2010 жылдары ошо милицияларды сыйлабай, бийликти сыйлабай калгандыктан ушундай окуялар болду. Өзбектин сепаратисттери чыгып алып милицияны уруп, өрттөп, мына ушундай абалга келтирди. Наоборот, ал депутат катары, кандидат президент катары укук коргоо органдарын сыйлагыла, мамлекеттик органдарды сыйлагыла, милицияларды сыйлагыла, кылмышка барбагыла деп сөйлөгөндө, милицияларды барыңар биригип чыккыла, тигинткиле, минткиле, өрттөгүлө деген сөз да, пачна. Ургула деген сөз. Барыңар чыккыла, бир киште болсоңор эч ким тие албайт. Анан мен аларды кызматтан алам деп. Милицияларды президент кызматтан алабы? Президент болгон күндө да бир участковый милициянын президент кызматтан албайт да. Бул эмне деген сөз? Наоборот, тынчтыкка чакырыш керек да. Анан өзбек калкым, өзбек элим деп, Кыргызстан эли да. Тиги аксакал айтып атат, Кыргызстан эли деп сүйлөгөн үчүн десем, барып алып кайра өзбек калкын деп чыгат. Мына ошол сүйлөгөн сөздүн аркасы менен Каныбек, жанагы бир өзбек улутунда аксакал чыгып алып, "Эй, мына ушул бала деген Кыргызстан элим деп сүйлөйт. Эмне кыргыз элим деп сүйлөйт башка саясатчылар. Кыргыздан башка эл жокпу?" Эмне деген сөз? Кыргыз эли титулный нация да. Кыргыз элинин аркасы менен кыргыз мамлекети курулуп атат. Мына эми кайра милицияга кармаса, ал ыйлап атат кайра, мындай сөздү айткан эмесмин деп. Аны эми азыр көлгө барып алып. Ушундай мен аны бийликке каршы айтканмын. Менин сөзүм монтаждап атат деп өлүп атат. Ошон үчүн мен кече саат 12-де бирде сразу ошо замат 2 суткага чейин жаш келди, арыз жазып бердим. Улуттар аралык чагымчыл аракет жасагандыгы үчүн, араздашууну күчөтүп аткандыгы үчүн президентке талапкер Бабандын үстүнөн Бабандын талапкерин алуу маселесин койдум. Буга чейин уже бир-эки жолу уже эскертүү берилди. Да бир эскертүүнү бербей койду, мен Бышканын үстүнөн сотко берем. Эгерде бүгүн мына саат 4-тө караган татазыр, саат 4-тө Бышка дагы эле ошентип эскертүү менен башка менен чектелип калса, Бышканы сотко берем мен. Кыскасы бул азыр жөнөкөй эле бир авири менен кетип калыш керек да. Президентке татыксыз. Бул улуттар аралык жаңжалды чыгарган кылмышкер болуп атат да.